Итак, боец в красных перчатках, в красном углу, весовая категория 74 кг, рост 175 сантиметров. Чемпион Крымской Республики по ММА. Мастер спорта по ММА. Команда «Ол-Крыс» Харагунжа. Ему 19 лет, тренер Рузаков Тенштык. Жандала Туалу Джумадыл. Его соперник. В синем углу, в синих перчатках, весовой категории 74 кг, рост 175 сантиметров. Чемпион Узбекистана по кикбоксингу. Мастер спорта по кикбоксингу. Команда Коконхан, Узбекистан. Ему 22 года. Тренер Хаджи Акбар. Сатыбалдиев Мусив. Мына мынтем Өзбекстандық жана Кыргызстандық камушкердин ортосундагы 77 кг салмак ченіндеги беттеш жана бул ирет эми мына ошол кызыл бурчтан биздин мекендешибиз Жумадыл Жамболот уулу чыкса, көк бурчтан Өзбекстандык Муслим Сатыбалдиев чыккан. Жумадыл Жамболот уулу тууралуу айта турган болсок, ММА боюнча Кыргызстандын чемпиону жана ММА боюнча спорт чебери, улуу кыргыз мына ошол спорттук клубунун тарбиялануучусу, учурда 19 жашта. Анын машыктыруучусу Өмүрзак Тынчтык Өмүрзаков экенин айта кетели. Ал эми анын каршылашы мына ушул Өзбекстандык 22 жаштагы Муслим Сатыбалдиев, Өзбекстандын кикбоксинг боюнча чемпиону жана кикбоксинг боюнча спорт чебери Конхан клубунун тарбиялануучусу. Анын башкы машыктыруучусу бул Хаджи Акбар экенин дагы эсиңиздерге салабыз. Жана мынтип эми эки мушкердин ортосундагы кармаш андан ары уланат жана биздин мекендешибиз өзүнүн каршылашын мынтип эми тейкдаунга алып келди жана өзүнө эми мына ушул албетте, бирок тейкдаунга алып баргандан соң каршылашынын мынтип мунту ыкмасына дагы түшүп калууга коркунучунда турат. Бирок мына эми бурчка гана, каршылашынын бурчка такап туруп мына ушул 8 бурчтуктун бурчуна такап, андан ары өз аракетин көрүү үчүн аны түртүп келди жана бул жерде эми каршылашынан мына ушул үстүнө отуруп алып өзүнүн үстөмдүгүн жүргүзүүгө болгон көргөн аракети жана азырынча Муслим Сатыбалдиев ишенчтүү түрдө мунтуп жаткан, бирок анын мына эми мунт ыкмасынан да чыгып кеткенден соң кубаттуу соокуларды жадырууга аракет көрмөк, бирок Муслим Сатыбалдиев мынтип колдорун байлап болгон аракеттерин көрсөтөт. Бирок ага карабастан Жумадыл Жамболот уулу мынтип эми өзүнүн кубаттуу соокуларын оң капталдан, андан кийин сол капталдан дагы жөнөтө алды. Бирок анысына карабай мына ушул аябай бир мына ошол каршылашын көйрөгө көргөн аракети оңдон чыкпады жана бул жерде эми каршылашынын мунту ыкмасына түшүп калган өзбекстандык Муслим Сатыбалдиев бул жерде багынбайт элем мен деген ишаратын көрсөттү. Бирок албетте спортчулардын ден соолугу дагы бул жерде эң негизги ролду ойнойт. Демек Түгөл Арапбай уулу туура чечим кабыл алды дагы беттештин тими токтотуп койду жана Жумадыл Жамболот уулу мунту ыкмасы менен өзүнүн мына ушул профессионалдык рингдеги жеңишине жетип отурган кези. Куттуктайбыз албетте. Бул жерде эми каршылаштарына өзгөчөлөнбөй эле мына ушул жеңишин жөн гана куттуктаган, майрамдаган Жумадыл Жамболот уулуна күбө болдук.